Чуу дегенде эле салык кызматы менен жол сакчыларынын кайрымагына Улан Асиев аттуу айдоочу илинди. Ал бул айга патент алганын, бирок үйүндө калтырып койгонун айтып, текшерүүчүлөрдү ишендирүүгө аракет кылды. Эрежеге ылайык, мындай учурда таксист бир күн ичинде документин алып келип көрсөтүүгө тийиш. Бирок териштирүү учурунда анын март айына патент албаганы ачыкка чыгып, Улан мырза кырдаалдан чыгуунун айласын издеп жалган айтканын моюнга алды. Унамды жаңы гана ремонттон алып чыктым. Бир кардарды да тейлөөгө жетишкен жокмун. Негизи патентти калтырбай төлөп келем. Бүгүн патенттин акчасын чыгарууга үлгүрбөй калдым. Кезектеги жүргүнчү ташып иштеген айдоочунун айтымында ал 1,5 жылдан бери патентти үзбөй төлөп иштеп келе жатат. Бүгүн мөөнөтүн узартуу максатында салык кызматын көздөй бет алган. Көздөгөн жерине жете электе салык кызматы менен жол сакчылары тарабынан токтотулду. Мыйзамга ылайык ар бир такси айдоочусу патенттин негизинде иштөөсү керек. İşte olan kurdum. Bugün bari tölep var. Jo, al, yarım yıldan ben tölep cunan şu bir ay tölep olmak mı? Tölep mi lan işte? Patent öz mü gerek var? Şey yapalım. Эрежеге ылайык такси ээлери эл ташып пайда тапканы үчүн ай сайын 500 сомдон патентке төлөшөт. Таксисттердин айтымында бош убактысында алардын катарына кошула калгандар атаандаштыкты күчөтүп, кирешени азайтууда. Андыктан аталган сумма айрымдарынын чөнтөгүнө туура келбейт. Ал эми салык кызматынан бул көрсөткүч салыктардын жеңилдетилген түрү экенин билдиришти. Патентти бардык айдоочулар төлөөгө милдеттүү. Анын суммасы айына 500 сомду түзөт. Төлөбөгөндөргө акт түзүлүп, тез арада патенттин мөөнөтүн узартууга убакыт берилет. Анда да төлөбөсө 3000 сом айыппул салынат. Белгилей кетсек, өлкө боюнча мындай рейдтик иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп турат. Медалдын эки тарабы болгондой эле бул иштин пайдасы да, айрымдары үчүн зыяны да бар. Анткени кээ бир айдоочулар күнүнө 500 сомго унааны ижарага алып тиричилик өткөрөт. Патентке төлөөгө дайыма эле шарт туура келе бербейт. Дастан Касканов, Жазгүл Маналиева, Улан Төлөнбек уулу, Нью-ТВ.